Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Жой Белент айылында, Ала Бука районунун Жой Белент айылында, көпчүлүгүңүздөр билгендей, стадион бар, чоң стадион. Ошонун жанында клуб бар. Клубдун эле оң жак тарабында ушул магазин ижарага берилет экен. Мынакей, урматтуу туугандар, магазин кылам деген туугандарга мына даяр. Сыртында ушундай баннерлер менен, ичиндеги текчелер да баардыгы бар. Мынакей, бул жака товарыңызды алып келип эле сразу ишти баштап кетсеңиз болот. Бул жакта холодильник менен бул жагында морозильник бар. Булар башка бирөөдүкү экен, буларды алып чыгып кетет. Сиздер өзүңүздөрдүн холодильниктериңиздерди алып келип эле, товарды кошуп алып келип эле сразу ишти баштай берсеңиздер болот. Мынакей, эки бөлмө, урматтуу туугандар, эки бөлмө, бөлмөлөрү чоң, көрүп турганыңыздардай. Бул магазиндин ижара акысы 2000 сом, айына 2000 сомдон, урматтуу туугандар. Мынакей, бул жака магазин ачам десеңиздер, сразу эле баштайсыздар же болбосо башка бизнеске да пландаштырсаңыздар болот. Биз экранга ээсинин номерин белгилеп койдук, андыктан ал жака чалып, байланышып, дагы да толугураак маалымат алыңыздар. Мынакей, мурун «Аруу» деген магазин болгон бул жер. Мынакей, бул жагында атайын отургучтар да бар экен. Ошол, урматтуу туугандар, биз бул магазиндин дарегин түшүндүрдүк, ээсинин номерин экранга белгилеп койдук. Ал жака чалып, дагы да толугураак маалымат алыңыздар. Ижара акысы 2000 сом.